Калды. Бүгүн адамдар жалкоо болуп калды да. Мисалы, мурдагы адамдар өнүгүш принцибинде, өнүгүш тарыхында болгон дагы бир нерсени ойлоп табабыз деп, окууга, ишке, баардык нерсеге, мээнетке, мисалы, СССР учурундагы мээнетке өтө баа берилген. Айтор, баардыгы тынган эмес да. Бүгүн адамдар жалкоо болуп калды, жатып, уктап, комнатасынан чыкпай, доставка болуп калды, баардык тамак ашы дагы бүт телефон колдо, жалкоо болуп калды. Канчалык жалкоо көбөйгөн сайын сизге ийгиликке жетиш принцибиңиз, ийгиликке жетиш жолуңуз ушунчалык жеңил да. Ийгиликке карата жолуңуз ушунчалык, чыгышыңыз оңой болуп калат. Чындыгында, башкалар көп жалкоо болгон сайын сиз эмгекчилсиз да. Сиз, албетте, утасыз. Кичине эле аракет кылып койсоңуз, утуп каласыз да бул жашоодо азыр. Азыркы 21-кылымда. А мисалы, мурда тарыхты окуп көрө турган болсок, мурда чуркашкан, аракет кылышкан, өзөрлөшкөн, а бүгүн жата турган доорго келип калдык да. Бүт эле жатышат. Биз кичине эле аракет кылсак, ошол көп нерсени натыйжасын көрсөтүп коебуз.